Күндүн маанилүү жаңылыктары, элдик кабарлар, болгон окуялар жана күн жыйынтыгы менен бүгүн 24 кабарлар топтому. Ак кеме студиясында сиздер менен мен, Айданик Момунбекова. Саламатсыздарбы? Бүгүн 24 күн жыйынтыгынан топтолгон жаңылыктар менен тааныштырып кетебиз. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Бүгүн Москва шаарындагы Аэрофлот компаниясынын Боинг самолету Москва — Ош каттамы менен учуп кеткен атат. Эртең мененки саат 3:45те Москва — Ош рейси болот. Бүгүн азыр биз Москва шаарында Шереметьево аэропортунда турабыз. Бул рейсте 298 орундук Боинг самолету учат. Ошко Москвадан 355 Кыргызстандын жарандары кайтып келди. Бүгүн, 13-июнда, Кыргызстанга Аэрофлот Россия авиалиния авиакомпаниясынын Москва — Ош маршруту боюнча Россиядан Кыргызстанга 355 жаран кайтып келди. Бардык учуп келген жарандар бекитилген тартипте медициналык процедуралардан өтүү үчүн обсервацияга алынат. Вот здесь мы остановились. Как чемодандарды алып келип туруп, могу жерге бүт баарын үйүп таштап коюптур эшектер. Ар ким өзү барып эптеп сүйрөп келип атат. Чаң бүт, ужас. Тоже мне, блин, Кыргызстан. Москва көзүм менен өтүп атат эми. Жамгыр жааса дагы какшып, бир көк чөп жок го. Күндүн ысыгын мына. Ассалому алейкум, таке досум! Баягыдай эле сага айтып атам. Кечээ интернеттен көрдүңбү, бир Москвадан келген кызыбыз Кыргызстанга жаңы эле самолеттен учуп түшүп эле жана карантинге жатып, обсервацияга жатам деп барып алып, анан кийин сумкасын эшикте таштап коюптур. Москвадагыдай эмес эми, ага бирөө көтөрүп келиш керек окшойт го. Карачы, жердин көгөрбөйт тим эле, фу, Москваны сагындым деп жаңы эле учуп келип алып. Айланайын карындашым, мына жаратылышты карачы, мына жаратылышты. Ушул жаратылышты москвалыктар түшүндө эле көрүп турбаса, биз муну күндө көрүп турабыз. Кудайыма миң мертебе шүгүр, Кыргызстанда ушундай сонун жер бар экен. Анан ушул бир тарбия, кыска көз караш, маданиятсыздык, ошо орустардын бир баягы сөгүнгөн бир тарбияларын көрүп алып, Москвага мен гастролго барганда көргөм, колуна пиво көтөрүп бир жаш эле кыз сигаретти кармап алып, анан жаныма келип: «Ой, Брончеваке, как там Киргизия?» — дегенде, жиним келип айттым эле: «Без тебя хорошо», — депчи, «Оставайся здесь», — деп. Анысы колундай мындай алган күчүктү көтөрүп алыптыр дагы, кыжырды келтирип. Ушундай бир башка жактын маданиятын үйрөнгөн, тарбиясыз болгон. Анан ошондой карындаш да жанагы келип алып, анан: «Фу, Кыргызстан, Москваны сагынып атам», өзү жаңы эле учуп келген. Ушунчалык обу жоктук. Ошол кыз келип алып мага: «Ой», мындай деп орусча сүйлөсө, жанымда бир жигит айтып атат: «Эми, аке, кечирип коесуз, эми биздин кыздар москвачылык деп коюшат экен, биздин кыздар ушундай болуп калды, эми бир аздан кийин кызыганда тажикти жетелеп алып кетип калат», — деп. Мен айтарым, өзгөчө Москвадан келип аткан ушундай карындаштарым, ушул жерге келгенде бир туугандарыңарды, ата энеңерди уят кылбай, башын жерди кесте каратпай, баягы тетияктагы жаман адатыңарды ушул жерге алып келип алып, сигаретти чычайта тиштеп, пивону кармап алып, мына бизде Кыргызстанда азыр кытайлар дагы бар, тиги түрктөр да бар, индустар да жүрөт. Алар деле өздөрүнүн кыздары менен эле жүрүшөт жетелешип. Бияка келип алып, ушул жакта кылган баягы тарбиясыз маданиятыңды кылып, бияка келип алып, анан кийин жанагы түрктөрдү, кытайларды жетелеп кетип, шерменде кылба. Ошол жакта эле калып эле калчы, карындашым, суранам сенден. Анан келип алып Кыргызстанды мындай эле, тигиндей эле дебей. Сен кечеги эле айылдан, Мамбеттен эле кыз эмес белең? Сага эмне болду? Шаар көрсөң эле башкача болуп калдыңбы же Москваны көрүп эле калдыңбы? Ушул турган биздин ажайып кооз жерге Москваны алмаштырасыңбы сен? Баягы шаар көрүп келген бир кыз келип алып, кетменди тааныбай калып айтат дейт: «Что это такое?» — деп туруп, деп баягы кетменди тааныбай, баягы четин басып алса, кетмен келип туруп, башы сабы келип, башына каңк деп тийсе, чочуп кетип: «Ой, кетменди ушул жерге таштап коесуңарбы?» — деп коет. Анысы кандай? Сен кечеги эле айылдагы эле тиги Сабырбектин кызы же болбосо тиги Акматтын кызы эмес белең? Эмне болду сага анчалык эле? Акылың жоктугунан ортодо кайра бир окубай калган же бир маданиятсыздыгыңды келип ошол жерге көрсөтөсүң. Уялтпачы бизди, кыскасы. Рахмат, ушул жакта эле кала бергиле. Келсеңер, кыргыздын кадырын баркын билип, башкача бир тарбияны менен келип. Ой, аке, чачпаң, коюң. Пойдем. Тарт, тарт. Тартылып турсун, жазып. Тартып атам, тартып атам. Мына кара. Өчүрбөгүн ана. Өчүрбөдүм, баптыр. Ал мына карачы. Болду, ака. Тартылып атабы? Тартылып атат, тартылып атат. Сабак болуш керек да, бергилерге сабак. Болуптур, ака, болду эми. Болдубу? Кыштары турбу, кыштары? Бери карачы, эмне катып атасың? Бери карачы мына. Ака, болду. Тарт, өзү ыраазы. Бери карап тур. Ака, болду. Өчүрө берейин. Кийин мени менен калганда сал эстейт да. Болду, ака. Ака, болду. Кара, мага. Мага кара. Ушуга ушу зарыл да. Тарттыңбы? Бол, эжең али. Facebook тармагында эркек кишинин аялды жазалап жаткандагы видеосу тарады. Анда аялдын колу байланган, мойнуна дөңгөлөк таш артылган. Эркек кишинин ага баштан ылдый чакалап суу чачып, жаакка чапкылап жатканын көрүүгө болот. Облустук милициядан билдиришкендей, окуя 8-июнь күнү болгон. Таш салынган дөңгөлөктү аялдын мойнуна артып алып жаза берген адам кармалган. Окуя Жалал Абад облусунун Сузак районундагы айылдардын биринде орун алган. Сузак районунда 1969-жылы туулган жаран үйүндө 1973-жылы туулган аялынын мойнуна дөңгөлөк байлап, чакалап суу чачкан. Окуя боюнча 11-июнь күнү Сузак районунун ички иштер бөлүмүнө арызданган. Бул окуя Сузак районунун ички иштер бөлүмүнүн кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестринде жоруктар жөнүндө кодексинин 75-беренеси үй бүлөдөгү зомбулук менен катталып, тиешелүү материалдар топтолгон соң жазык кодексинин 144-беренеси болуп өзгөргөн. Күйөөсү 11-июнда саат 18:00 чамаларда Сузак районунун ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына киргизилген деп айтылат маалыматта. Министерство здравоохранения обобщить и проработать высказанные идеи. Пока нельзя назвать точную дату, когда ограничения, введенные из-за коронавируса, могут быть полностью сняты, в том числе по пересечению границ Российской Федерации. До 30 апреля включительно для иностранных граждан действуют ограничения на въезд в нашу страну. Я подписал распоряжение правительства о продлении этого срока до тех пор, пока борьба с инфекцией не будет завершена и эпидемиологическая ситуация не улучшится. Для некоторых категорий граждан иностранных государств ограничения на въезд будут отменены, в том числе для специалистов, которые ведут наладку и техническое обслуживание импортного оборудования. Такая мера позволит снизить негативное влияние ограничений на деятельность российских промышленных предприятий, включая те, которые производят оборудование для борьбы с коронавирусной инфекцией. Россия Федерациясынын саламаттыкты сактоо министрлигинин башчысы аба ырайынын температурасы көтөрүлгөн учурда коронавирустун активдүүлүгүнүн төмөндөшү байкаган жок деп билдирди. Абанын жогорку температурасы коронавирус вирусунун активдүүлүгүн төмөндөтпөйт, деди министр чет мамлекеттердин тажрыйбасына таянып. Жазында жана күзүндө курч респиратордук инфекциялар башталып, COVID-19 вирусун начарлатышы мүмкүн. Бирок ошол эле учурда биз жаз күз мезгилинде башыбыздан өткөргөн нерселер көмүскөдө калып жатат деп кошумчалады. Анын айтымында, курч респиратордук инфекциялар жөнүндө сөз болуп жатат. Бул коронавирус инфекциясынын курсун начарлатышы мүмкүн. Россиянын Москва шаарында кыргыз дипломатына белгисиз жаран кол салды. Бул тууралуу РИА Новости билдирди. Басылманын айтуусунда, Кыргыз өлкөсүнүн Россиядагы элчилигинин вице-консулу Тигран Кондахачян белгисиз жаран менен уруша кеткени айтылат. Уруш курчуп кетип, белгисиз жаран дипломатты башка чапкан. Окуядан кийин Кондахачян укук коргоочуларга арыз менен кайрылган. Учурда кол салган жаранга издөө жарыяланды деп кабарланат. Кондахачян 2016-жылдан бери элчиликте иштеп келет. 80 жаштагы сакалдын балдары. Тургунбек мынагу 74төгү бала. 74 жашыңызда, Тургунбек. Мынагу 78, кыз 76да. Азыр канчадасыз өзүңүз? Мына 80ден өттүм, 81ге кеттим. Дедиңиз? Жылкынын этин жей турган болсо, мынагу ашказан, бөйрөк, боор өтө оорубайт. Анан давление кылбайт, анан чачты карайт, агартпайт, капкара болот, күч кубаттан тайгызбайт. 70ине катынасаң болот. Мынакей, 80деги киши, чачы капкара. 81. 81 азыр, жаңы жылдан бери. Биздин каналга катталып, лайк басып коюңуздар. Кийинки чыгарылышка чейин көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.